괜찮아. Урматтуу телекөрүүчүлөр жана радио угармандар, биз коомдук биринчи каналдын жана биринчи радионун түз эфиринде Кыргыз Республикасынын шайлоо жана референдум өткөрүү боюнча борбордук комиссиясынын маалымат борборунан түз чыгып, бүгүн 11 декабрь күнү өтүп жаткан референдум жана жергиликтүү кеңештин депутаттарын шайлоо жөнүндө маалымат берүүбүздү улантмакчыбыз. Мына бүгүн азыр ушул тапта 20:00 республика боюнча бардык шайлоо участкалары жабылып, добуш берүү соңуна чыкты. Уважаемые телезрители и радиослушатели, общественный Первый канал и Биринчи радио продолжает прямую трансляцию с пресс-центра Центральной избирательной комиссии Кыргызской Республики о ходе голосования в местные кенеши, о референдуме по внесению изменений в Конституцию Кыргызской Республики. И сейчас для того, чтобы узнать новые цифры, новые результаты голосования, мы предоставим слово председателю Центральной избирательной комиссии Кыргызской Республики Нуржан Жайылдабековой. Анда мисе ушул акыркы сааттарга алынган референдумдун жана жергиликтүү кеңештердин айылдык анын ичиндеги жана шаардык кеңештердин депутаттын шайлоодогу акыркы маалыматтар менен пайыздык көрсөткүчтөрдү борбордук шайлоо комиссиясынын төрайымы Нуржан Жайылдабекова, сиз айтып кетсеңиз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, радио угуучулар, борбордук шайлоо комиссиясы азыр саат 8:00 бардык шайлоо участкалары жабылыш керек. Шайлоо бюллетенин алуу жана добуш берүү укугу ошол имараттын ичинде кирген шайлоочуларга эле берилет 8:00 кийин. Ошолор добуш бергенден кийин добуш берүү аяктайт бардык участкаларда. Азыркы убакта бизде жана саат 5:00 алынган маалыматтар бар. Андан сырткары саат 6:00 дагы алдын ала ошо добуш берүүгө катышкандардын саны боюнча маалыматтар келип түшүп атат. Добуш аяктагандан кийин бардык участкаларда маалымат онлайн режимде борбордук серверге жиберилет. Сиздер баарыңыздар аны биздин жана системанын сайтында алып турсаңыздар болот. Азыркы учурда саат 5:00 келген кеңири маалыматыбыз бар жана ушу саат 6:00 келген дагы бир жалпылашкан маалыматтарды айтып кетсем андан кийин. Саат 5:00 республикабыз боюнча референдумда 30.41% референдумдун катышуучулары добуш беришти. Ал эми жергиликтүү кеңештердин шайлоосунда 32.03% шайлоочулар добуш беришти. Кеңирирээк токтолуп кетсек, жогорураак активдүүлүк бул Нарын жана Эсекөл областарында байкалды. Референдум боюнча ошондой эле Талас областында, Бишкек шаарында 30.82% бул референдумдун сандары, Жалал Абад областында 32.14% референдум катышуучулары добуш беришти саат 5:00. Ош областында жана Чуй Баткен областарында 29% жогорураак референдум катышуучулары добушун саат 5:00 чейин беришти. 6:00 биз азыр жана жалпылашкан маалыматтар биздин айтайын өкүлдөрдөн келип түшүп атат. Саат 6:00 бул сандар өзгөрүп атат. Пайызы менен саналып чыга элек, бирок жалпы Бишкек боюнча мисалы пайыз менен дагы түшүп баштады. Бул Бишкекте референдумда 40% ашык
шайлоо референдум катышуучулары добуш беришти саат 6:00. Башка областтар боюнча маалыматтар түшүп атат, бирок райондор менен мындай жалпылашкан жок. Ошондуктан жергиликтүү кеңештер, кеңештердин шайлоосу боюнча дагы региондор боюнча токтолуп кетейин. Айылдык жана шаардык кеңештердин депутаттарынын шайлоосунда саат 5:00 төмөнкү сандар келди. Баткен областынан баштайлы, анда сол жактан оң жакка карта боюнча. Баткен областы боюнча 29.48% шайлоочулар добуш беришти. Ош областы боюнча 30.7% шайлоочу добуш беришти. Сиздердин экрандарыңызда бул өзгөчө шаардык кеңештер боюнча сандарды көрүп атасыз. Област боюнча көрсөтүңүзчү. Мен айта уланта берейин. Жалал Абад областы боюнча 33.8% шайлоочу добуш беришти. Чуй областы боюнча 31.25% шайлоочу. Талас областы боюнча 34.97% Ысык Көл жана Нарын областары боюнча 35%дан ашык шайлоочу саат 5:00 чейин добуш беришти. Мен айтып кеткендей, саат 8:00 кийин асуу жана автоматтык урналардан маалыматтар келип баштайт. Онлайн режиминде биздин сайтта көрсөңүздөр болот. Ну, Жанна Карманбековна, скажите, пожалуйста, вот сейчас уже 9:05, да, вот какие новости мы имеем, какую информацию мы на данный момент имеем? На данный момент 8:00 у нас завершается голосование на участках, и после 8:00 по истечении времени голосования получить бюллетень и проголосовать вправе только избиратели, которые находятся внутри избирательных участков. После завершения голосования все данные автоматических считывающих урн начнут поступать на центральный сервер Центральной избирательной комиссии и будут предоставлены вашему вниманию в онлайн-режиме. Вы можете наблюдать, как идет процесс поступления. Мы рассчитываем, что в течение часа-полутора мы получим данные большинства АСУС, большинства участков. На следующем включении уже после 9:00 мы сможем вам дать предварительные итоги голосования с участков в разрезе регионов и в целом по республике по данным АСУ. Конечно, окончательные итоги голосования будут подведены уже на основании протоколов ручного подсчета. А как вы вообще оцениваете явку избирателей? Вот сегодня вот целый день был процесс, выборный процесс. Какова явка вообще? Ну, явка избирателей, она постепенно нарастала. Мы связываем это с тем, что очень много наших граждан работает в сфере торговли, услуг, и воскресенье для них такой же рабочий день, как и другие. Судя по тому, что после 5:00 у нас несколько возросла активность прихода избирателей и участников референдума на участке. Наверное, это связано с тем, что граждане были заняты на работе. В целом, я считаю, что тот показатель участия избирателей очень показывает, что у нас свободные выборы. Я считаю, что это хороший показатель. Он показывает, что люди у нас имеют возможность воспользоваться своим правом по своему желанию, по своей воле.
Это нормальный показатель, я считаю, для свободных демократических выборов стран. Нуржан Кармабек, на такто иретиндеги сурода, на биз азыр ошол референдум боюнча жалпы добуш берүүнүн көрсөткүчтөрүн көрүп жатып, 30%дан ашканын көрүп атабыз да. Ушул добуш берүүнүн канчанчы саатында 30%дан ашып, анан референдум өттү деп эсептелинди. Саат 5:00 кийин 2-3 райондон сырткары бардык региондордо, райондордо ушул 30%дан добуш берүү берген референдум катышуучуларынын саны ашып өттү. 30%дан. Референдум боюнча конституциялык мыйзам негизинде борбордук шайлоо комиссия ошол добуш бергендердин саны 30%дан ашкандан кийин бул сан жанагы тизмеге референдум катышуучуларынын тизмесине киргизилген жарандардын санынан саналат. Ошол 30%дан ашкандан кийин ашып жогору болсо референдум болуп өттү деп борбордук шайлоо комиссия аны тааныйт. Бирок биз азыр ушу добуш берүүнүн жыйынтыктарын 8:00 кийин жана жыйынтыктарды алып баштагандан кийин биз аны баарын жыйынтыктайбыз. Бүгүнкү мына ушул добуш берүүнүн жүрүшүндө көбүнчө шайлоо участкаларында ушул кезек күтүп калган жанагы электрондук урналардын жаңы биометриялык аппараттардын баягы иштебей калган, токтоп калган учурларына байланыштуу көптөгөн кезектер пайда болгонун көрүп окуп аттык акыркы маалыматтардан. Ошолор азыр ушул 8:00 добуш берүү аяктаганда ошол кезекке тургандар бая добуш бергенге жетишпей калган учур болгон жокпу? Канчалык жанагы пайда болгон көйгөйлөр жөнгө салынды? Ооба, бизге дагы маалымат түшүп атты, бирок алар бардыгын ар бир ошондой маалыматты биз текшерип оперативдүү түрдө чечкенге аракет кылдык. Асуулар боюнча бир 6 маалымат түштү, асуулар иштебей калды деп, алардын баары башка урналарга алмаштырылды. Идентификация боюнча аппараттар боюнча маалыматтар түшүп атты, аларды дагы биз жойгонго аракет кылдык. Кечинде бир эле участкада ошондой проблема чыкты Жалал Абад шаарында. Бирок анын үстүндө дагы мамлекеттик каттоо кызматынын кызматкерлери иштешти. А вот скажите, вот если во время вот выборного процесса возникли какие-либо нарушения, вот до какого времени вы будете принимать заявления, обращения в ЦИКе? Да, все жалобы участников избирательного процесса принимаются. Жалобы на решение нижестоящих комиссий должны быть поданы вышестоящей комиссии в течение 3 дней и должны быть рассмотрены и поданы в течение 2 дней. А скажите, как проходит порядок вообще выборов в отдельных категориях граждан, например, вот в пенитенциарных заведениях, вот как прошли выборы и как они будут подсчитываться там в пенитенциарных заведениях, ну, отдельных категориях? Да. Но списки лиц, находящихся в местах временного содержания под стражей или в изоляторах временного содержания, передаются в Государственную регистрационную службу за не позднее, чем за 12 дней до дня голосования. Мы проводим по ним выездные. Они включаются чаще всего в списки ближайших участков. По ним проводятся выездные голосования. Там кто-то контролирует, наблюдатели там есть? Да, в этом году мы приняли специальное положение с тем, чтобы дать возможность максимально реализовать свои права
активное избирательное право гражданам, которые находятся в таких учреждениях, а также в социальных учреждениях. По каждой категории был принят свой порядок голосования. Я думаю, что та информационная работа, которая также была поручена органам, в чьем ведении находятся такие учреждения, она тоже была проведена. При этом мне хочется отметить активное участие гражданского общества в этой работе. Мы только начали такую работу на основе нормативного акта Центральной избирательной комиссии. Я думаю, что мы продолжим, будем совершенствовать. Спасибо. Шулы, бүгінгі референдум жана жергілікті кеңештердің шайлауларын жүрүшіне біздің өзіміздің жарандық қоғамдан жана ел аралық ұйымдардан башка өлкөнүн өкілдерінен жалпы жондан қанча байқоочу көз салды? Бүгінгі добуш беруі 180-ден ашық ел аралық байқоочу мониторинг жүргізілді. Бұл байқоочулар 33 ел аралық ұйымдардан жана 25 өлкөдөн келишти. Сіздер бүгін ушундай мүмкіншілік болды. Бардық миссиялар ушул пресс-центрден өзінің алдын ала бір бааларын, ой-пікірлерін айтып чығышты. Жалпы мындай алдын ала баалар бойынша добуш берүү мыйзамдын негизинде өттү деп бул жерде комментарийларды биз да сиздер да угуп аттыңыздар. Рахмат. Анда эмесе урматтуу телекөрүүчүлөр жана радио угармандар, ушун менен биздин ушул 20:00-дөгү борбордук шайлоо комиссиясынын пресс борборунан алып берген түз эфирибиз соңуна чыкты. Кийинки биздин түз эфирибиз 21:50-де болмокчу. Анда биз ушул референдум менен жергиликтүү кеңештердин шайлоолорунун алдын ала болжолдуу жыйынтыктары менен чыкмакчыбыз. На этом, уважаемые телезрители и радиослушатели, мы пока завершаем свой эфир. Встретимся с вами в 21:55 с предварительными итогами голосования.